Suzaktın Taranbasar ayılının turgunu Janybek Saparovtun jaşagan aymagı 4 jıldan beri kızıl aymakta. 2017 jılı üyünün janında jer köчкү түшүп, кооптуулук азырда күч. Ага карабай өмүрүн тобокелге салып, үй бүлөсү менен жашоого аргасыз болуп келет. Ага коопсуз жайдан жер тилкеси берилбей жатканы себеп. Конечно, бардан неге жок болсун? Анча-мынчамдан да жамгыр жагы маалда кыжалат болосун. Эм быйыл şu айыл өкмөттөн жер берилет отот, Кудай кааласа мына мартты аяктап ошонун аракетиндебиз. Кудай кааласа берилип калса ошока коопсуз жай. Ошока там салып аракет кылабыз да. Курманбек айыл аймагында бул тургундан башка да кооптуу делген 143 үй бүлө жашап келет. Алардын ичинен 38 түтүн Таранбазар айылына тиешелүү. Аймак кооптуу, бирок ага карабай эскертүүлөргө баш ийбей, үйлөрүн жаңыдан куруп алган жарандар да бар. Эгер өкмөт чек берип, şu айылды жалпы бир жерге көчүрүп, неме кысып бузууга туура келет да, туурабы? Эч ким бирөө калбайт да жалгыз. Ошондой болсо, тегиз жалпы көчүрсө бир көчө болуп. Баарыбыз эле тегиз эме алып чыгып кеткен аракет кылабыз. Чындап жылда жаз келгенде эле ушу коркунуч болот бизге делечи. Ушу кандай болот? Мына март келди, жамгырлар көп болот. Аталган аймакта 111 үй бүлө жер тилкеси менен кошо суда астында алышкан. Ал эми 25 үй бүлөгө чек бериле элек. Бул маселени жергиликтүү бийлик жакын карада чечилет деп билдирди. Кызыл зонага алынып, кооптуу абалда жашаган тургундарга жаз алдында түшүндүрүү иштери жүрөт. Мындай саамалык бүгүн да уланды. Адистер табигый кырсыктан сактан ну багытында ар бир үйгө кирип эскертүү кагаздарын таркатты. Ошо элдердин коопсуздугун сактоо максатында көчкү участкада жашаган, кооптуу участкада жашаган адамдарды коопсуз аймакка көчүрүп чыгуу аракетин көрөбүз. Эми бизде действительно баягы кээ бир айыл өкмөттөрдө чек маселеси проблема болот. Кээ бир айыл өкмөттөрдүн трансформациясы чечилгени менен коммуникациясы чечилбей, ошонун негизинде көп жерлер берилбей кармалып калган учурлар көбүрөөк болот да. Аларды биз убактылуу коопсуз жайга көчүрүп чыкканга аракет кылабыз. Ушул поводковый сезонду өткөзгөнгө чейин убактылуу коопсуз жайларда жашап туруу максатында. А чек берилген үйлөрдү толугу менен көчүргөнгө аракеттенип атабыз. Былтыркы жылдын эсебинен алсак 132 үйдү көчүргөнгө жетиштик район боюнча. Бирок ал деле аз. Негизинен баягы жыл сайын аз астан болсо дагы көчүрүп, ушунун бардыгын толугу менен чыгарганга аракет кылабыз да. Жалал Абад облусунда кооптуу аймакта жашаган элдин басымдуусу Сузак районунда. Тагырагы 768 үй бүлө кызыл зона аймагында. Анын ичинен 513'ünө жер тилкелери берилип, судаларын алышкан. Калгандарына чек бериле элек. Бирок бүгүнкү күнгө чейин көрсөтүлгөн жардам жана эскертүүлөргө карабай кооптуу аймактарда жашап келишет. Анан силерге азыр Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР Сузак районунан.